визуально болсо янан уже чыкпайт. То есть уже не соответствует. Нормага не соответствует. Өрттү өчүрүүгө. Матада не соответствует да каяктан норманы карап албайбы. Документтер боюнча койдон чыккан. Ушул жерден туруп эле баары норма дедиңер, мынакей бияктан визуально мындай көргөндө эле адам түшүнөт да, мисалы. Нарушение бар экенчи. Экспертизасында турат мен ошо кагаздан ачык сүйлөй албайт атпаймынбы. Силер ошо барган эле мен түшүнгөнүм боюнча архитектура менен газ болсо только кагазга карайт экенсиздер, фактически карабайт экенсиздер. Они нам не сообщили, из-за этого у них вот сделано начисление и отключена сейчас вода. Сейчас у них воды нет, отключены методом разрыва труб. Ушул объектини көрүп жүрүш. Байке келиңиз. Мынакей сууну өчүрүптүр. Бияка дагы грузовой машина кирип турабы? Келип атат, конечно, мы же Алар дөмөлөктөр жууш керек деп атпайбы? Сонун жуудуп эми суу жок турбайбы? Азыр киргенин көргөнүбүз жок. Жок, эмне үчүн? Келет деп экен. Вам показать, что ли? Да ладно, данный момент жок эми. Эртең бүрсүңүн бирдеме ташып келет деп экен. Кантип могу жерге? Ташып келет да, ташып келет. Ташып келесиздер, билесиздер. Арматура келет да, баары келет да. Баары келип атат, машиналар кечеле бетон келет, бетон куят да, могу деген залифтер болот койбу? Азыр сууну немеси өскөн болсо, мен алга приостановить туруп, азыр Давайте работу Суу өчүптүр. приостанавливать. Бияк суу өчкөн дейт азыр. мен берем. Анда мен эмени берем. Эмнени? Ира, иди сюда, Клара, иди Приостановить сюда. срочную работу. Они работу должна касса приостановить сейчас. Элдин да силердин компания коюп аткан бирден бир талабы бул дем алыш күнү бир тынч эс алсак деп атат да, кичинекей балдарыбызды. Ошол боюнча мынакей талабын кандай дейсиз? Эмне ушул аткарыла турчу бир элдин талабы, ушуну эске аласыздарбы Нурдан курулуш компаниясы? Эми ачык айтайын, буга чейин айткандай эле мен азыр ыйгарым укугум жок. Заключение бергенде жетекчи менен сөйлөшөйүн. В принципе, мен каралчу эле нерсе да бул бардыгычы. Армаңыздар урматтуу Усту Беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, кызматыңыздарга Кайрат Кенжебаев, биз болсо азыр Ахунбаев көчөсүндөгү Нур Имарат курулуш компаниясына таандык болгон объектте турабыз. Бул курулушка бул жергиликтүү тургундар караманча каршы. Булардын тиреши 1 жылдан бери уланып келет. Атайын комиссия түзүлгөн. Азыр комиссиянын өкүлдөрү келди. Бул жагдайды силерге алдыда кенен чагылдырып беребиз. Биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баары алдыда. Баян келбей койсуздар. Жаңы келдиңиздер комиссияга. Салам алейкум. Баян комиссия болгондо биз да келгенбиз. Мен чакырган эмес байке. Мен Жок, бишке глав архитектура келиш керек болчу дейм. Сиз би башкасы өкүлүбү да. бизди чакырган жок, биз келген сайын эме чакырган сайын келебиз байке. Канча келесиздер? Бүгүн келген, Азыр жолуш болуп атат, ошону түзөтүлгөн көрсөтүп беребиз. Эми айтып берсеңиз, мына элдер нааразы болуп атпайбы? Канча болуш керек, кандай болуш керек, туура салынып атабы, туура эмес салынып атабы ошону? Түшүнүп атам байке. Менин атым Аскарул Азамат, начальник отдела АПЗ болом. Бул жерде мына өзүңөр көрүп тургандай азыр строительство жүрүп атат. Генплан боюнча бияк многоэтажный жилой общественный застройка болуп бөлүнгөн. Андан кийин градостроительный совет болот. Ошол жерден проект застройки жазылган. Проект застройкиде мына ушул жерде 2 имарат салынат деп көргөзүлгөн. Эжекелердин доосун түшүнүп атам, бирок бул боюнча тиги соседтен уруксат алыш керек. Же соседтен мына Азыр мыйзам боюнча уруксат алуу жок да. мыйзам боюнча жок, ошол мыйзам боюнча жок, ошон үчүн жана 30 туп деп атпайбы? 30 туп канча болуш керек? 30 тупту мен силерге түшүндүрүп берейин. 39 нормативно правовой акт бар, 39 номери. Ошол нормативно правовой акт боюнча мына могу өзүңүздөр көрүп тургандай мына могу здание турат. Эси здание менен мына бул эки зданиянын ортосунда расстояние канча болуш керек? Эгер бул зданиянын терезеси болуп, берки зданиясынын терезеси болсо, анда пожарный разрыв 6 метр болуш керек. Эгер бирөөнүкү жок, бирөөнүкү бар болуп калса 4-8ге сокращается. Ал жерде забор 9 этажга үй болобу могу жер? 9 этажга үй болот. Ошондон өрт өчүрчү автоунаа кандай айланып кирет дагы, кандай Мына чыгат? өрт өчүрүп. Хорошо, анысын түшүндүрүп берейин. Мен ошого бараткам да, до конца сөзүмдү до конца түшүндүрүп коеюн да. Бир жагында терезе болуп, бир жагында терезе болбосо, сокращается на 20%. И то 4-8 метр болуп калат. Берки үйдүн от забора эмес эжеке. От забора Жок. 4-8. От здания деп атасыз, имараттан деп атасыз. Имараттан. А как с ее дома будете считать? А как вы с ее дома? Ошон Как с үчүн моего тапасёнка дома жазылат будете да. считать? Мына эми өзүңүздөр мен жооп берейин деп атсам, до конца возможность бергиле, мага жооп берип түшүндүрүп берип коеюн. Түшүндүрүшүм керек да силерге. Ошон үчүн мына 4-8 соблюдается, даже чуть больше, чем 4-8 да. Силер өрт машинасы кандай келет? Зданиянын берки бурчунда глухой, ал жерде терезе болбойт. Соответственно, өрт
глухой жакка кантип чыкмады, чыкпайт, эки жакка чыгат чыкса. А эки жакка мына бул жагынан доступ, бул көчөдөн, тиги көчөдөн ортосунда разворотный площадка бар, ошол жактан доступ бар. Так, хорошо. Бул үй салып атасың мейли. Экинчи бир вопрос. Парковка, анан экинчиси көрктөндүрүү деген маселе бар да. Норма бар да, билесиз. Канча пайыз болуш керек? Көрктөндүрүүнүн благоустройство мурун соотношение 60-40 деген бар болчу. Азыр андай жок, каралбайт. Но тем не менее, мына өзүңүздөр көрдүк, стройплощадка турат, могул жер турат. Берки жер турат. И то даже ошондо деле көрктөндүрүү 40/60 соблюдается. Каянда Парковкасы соблюдайте? Каянда? Көчөлөр тарда. Анан салыптар мына кажерге? меске Балдар аянтчасы болуш керек экен. Алар жок, кандай болуш? наглядно көргөзүп коеюн байке, мына 40 эме дегенди сиз кандай түшүнөсүз мен билбейм, мына. Жок, болуш керек да, тыгып эле сала бересиздер. Ошол жок, болуп байке, вопросуңарды конкретно бергиле, мен конкретно жооп Мен айтып берем атпайм, да. ошону конкретно берип атпайм. Мына. Жашыландыруу кандай болот депчи. Подземный паркинг турат, жашылдандыруу мына турат, детский площадкасы турат. 40/60 соблюдается же, мына общий здание, общий граница участка болсо, мына могул жерден, мына могул бүт калган жерлерин баары Ушундай норма благоустройство болуп коёт. Норма. Анан парковкачы? Парковка эмне болот? Парковка расчет парковка менен кеткен, Канча детский орун эмеси, подземный паркинги бар. Канча орун? Аз санап берем, пожалуйста. 20 орун деп айткам мына. 22 орун да? 56. А норма какая? Давайте у архитектуры Вот спросим. сейчас Норму эжеке, скажите. азыр түшүндүрүп берем На эжеке. одну машину 18 квадратных метров. Это Санпин сказал. Мен просто таңғаламын, неге медицинский центрға разрешение соседей керек, а 9-этажный домға разрешение соседей керек жоқ. Курулуш компаниялар ушундай түзүп алган, өзүнө ылайыктап болгон. Эмне үчүн медицинский центр ачыш үчүн соседтерден разрешение алыш керек? Жеке эле үйдү салыш үчүн деле уруксат сурап да, жана көп кабатка уруксат жок да урушат алар. На, байке, подземный паркинг 22 авто деп турат. Остальные куда будут ставить? 56 квартиранын каяна коет? Кошуналар бар. 56 квартира байке, бул биз санап атканда парковканы жана мен айтып кеткендей нормативно правовой акт менен санайбыз. Ошого если дал келсе биз неге Эми азыркы фактыны каралады. 56 квартирадан 56 жок, 50 машина болот. Анан Bir машинаға должна быть, оказывается. Анан могу кошуналардын нааразычылыгы эмне болот? Алар риск алынбайбы? Жашыландыруу риск алынбайбы? Биз закон ченеминде иштейбиз да байке. Силер аны түшүнүшүңөр керек. Закондо эгер 22 машина десе биз андан көп кел десек, значит тиги неменин куруучунун правасын биз бузуп аткан болот атпайбызбы? Мен қарасам, Ошону түшүнүшүңөр керек. Куруучунун правасы деп атасыз. А бул элдин А биздин эме правабыз окуганда болот. Мен түшүнүп атам эжеке, бирок мындай да, бизге уручу келди да. Баары законно болот атса, жок, биз калбайбыз деп, биз акылыбыз жок да. Силер незаконно бизди болмай. түшүнүшүңөр Жакына керек. келип алыңыз эже. Незаконно. Давайте вы мне... Хорошо, у меня один вопрос. Объясните, могу жерге бір үй салынат экен. Ортосунан 18 метр калат экен, берге дагы бір үй салынат экен. Где будет его строительная площадка? Когда вы будете второй дом строить? Давайте, ответьте. 18 метр калат го, ошол жакта салып. А как они Нет, будут въезжать? перепрыгивать? Большие машины будут, они будут стену поднимать. Кандай ол? Доступ эки көчөдөн болот А атпайбы? вы А, извините, доступ какой эки есть көчөдөн, температура? это переулок. Там переулок, 3 метра. А здесь парковая зона, у нас 3,5, у нас даже тротуаров нету. У нас даже тротуаров нету. Значит, что? Вы вообще там были? Я был там. Так, и как вы там были? Спортивная, В ой, прошлый раз, когда приезжал, оттуда приезжал. был подождите. там. Давайте я сейчас на машину сяду и увидите, как Подождите. я развернусь. Пожалуйста, ну, здесь Разъехаться у вас нельзя как даже. проезжать? А где будет строительство площадка, же- строительная строительство же площадка? на дорогу не выходит же, он же граница. Нет, А как я они будут говорю, заезжать? второй У нас дом, там как вода и они будут? канализация идет, Азыр, селюбки провалятся. Азыр, у меня проход, они весь мой проход перекрывают. Меники кичинекей проход ушел жерге. Упирается в эту дорогу. Сейчас их машины заезжают, полностью перекрывают. Мені азыртадан. А если здесь будет стоять гейн, эмне болот? Вы строительдердин правасын ойлоп атасыз, а биздин правабызчы? Правасын эмес эжеке, мен бул жерден Неправильно, силердин строительдерге эметкен жокмун мен. Болгону мени чакырдыңарбы, разрешение бердим. Ошол боюнча разрешение берген эле Туура келдим. эмес эмелерди айтпайсыңар. Бар мыйзам ошондо? Мыйзам. Биз жактан мыйзамды чыккан. Вот смотрите, в этот дом 22 машина батат дейсизби? Кеп эжеке, У нас бататтан не эмес. рассчитано. Эльдорадо, трехподъездный дом, 21 место там. 21 место. Подъезд, а тут один Трехподъездный подъезд. дом. Один подъезд, и еще заезд должен быть, оказывается, хотя 16 метров Да, для этого, да. для парковки. Бул Болуш мне керек сразу экен. А у них дом КТВ 14. ичине. Представляете, тут один подъезд был сразу эле жуп түз кирип эле монтип кайрылып кирип кетет.
Ну я понимаю, я просто понять не могу, Вы да? закроете нам Бельдорадо, движение 21 этими мест домами. парковочных. Вот мы там живем, да? 21 мест, трехподъездный дом. Здесь как 22 места поместится, я не знаю. Аз көргөзөм эжекем. Они будут считать по частной территории. Оттуда заезжать. Жоқ, Ладно. 56 квартира, 22 парковка, қалған Елу алты ар бир эмеге 18 квадратный метр керек екен машинаға 56 квартира, вы же понимаете, обратно обратно же парк будут ставить, по обратно 18 же квадратов нам рассчитали в Петровский, да? архитектуре. Ну, покажите нам. Бар законы Да, Санпин, да? Это нарушение их прав будет, бизнес соқтық. Так, Ответьте, их права мне нельзя медицинский нарушать. центр, Наши, пожалуйста. разрешение керек? За него идут. А онда үйгө керек жоқ соседтердің разрешение. Медицинский центрға рашен керек жоқ эжеке, Ким айтты? соседтердің. У меня дядя Закон. бегает на участок, Можно нужно считать. согласие соседей. Нету, ни На разу не медицинский показали. центр. Қайсылар? Вам какая Давайте, разница? вам Нет, зачем вам мен это? точно жооп бериш үчүн билишим керек да, Жоқ, қайсылар деп медцентр боюнча. мен сізге айтып А у них Мен- двояко сіз- работают. Написано. Сиз эжеке точно адресин уточню, мен аны Нет, жооп вы- бере алмайм. Разрешение керек жоқ, Клара, да? подожди. Вы не ответили на мой вопрос. Где будет строительная площадка, когда они выстроят этот дом? И экинчи үйдүн площадкасы строительная. Где будет? Эже. Где будут машины разворачиваться? Где будут? бойынша мен- Где будут? Нет. Как Вы они должны будут были в заезжать проекте сюда? это все предусмотреть. Давайте. Как они отвечайте. сюда будут попадать? Отвечайте, Через наш где переулок будет даже не строительная смотрите. площадка. У Вот нас на мол канализация и идет. вода Сюда там. именно, куда вы имеете в виду? Сюда на строительную компанию. Вот сейчас вот здесь Как строительная будут площадка у заезжать них машины? здесь. Они Дорога же выстроят не это. частная же, она же А у нас там общий- стоит наша частная канализация и наша Да, частная которую вода. вы Асфальт жильцы вот проводили такой. за свой Вы счет, здесь не видели, за как ваш. они грузовиками раздолбали полностью тротуар? Вы хотите Эжеке, нам то же я самое? вам еще Кто раз нам будет повторяю. восстанавливать? Кто Вы? будет восстанавливать? Да, дорога же, это же общее пользование же, это же... Да, 3 да, метра вы дорога. Мы что будем делать, когда они будут закрывать? 3 Мы! метра. Вот здесь тоже. Мы парковая жители. зона, Почему 3 вы метра. наши права ущемляете? Слушайте, пожалуйста, я умею слышать. Просто я вам хочу объяснить. Это Да обратно что слушайте объяснять? меня. Вы мне скажите. Через воздух они будут попадать, там мы не пропустим. Общий доступ. Это Какой дорога общий общего доступ? пользования. 3,5 метра? Здесь тоже дорога общего пользования. Здесь хоть гравийка, и нету ни у кого ни канализации, ни воды, ни Канализации провода. нет. У нас Тогда- проложена и Что канализация, значит? и Ну, вы вода. скажите, что значит? Мы что, к вам домой будем ходить? Или вы нам ведро поставите возле каждого переулка? Если закон не запрещает, ну как мы можем это запрет сделать? Сами подумайте. Почему? Как, Вы почему же закон не закон запрещает? Вы за нас Сейчас нарушаете вот закон. Вы давайте изначально дали Ответьте, проекту где будет двигаться. строительная Да, площадка покажет. второго девятиэтажного дома. Да. Пусть покажет. Вот прораб, подойдите, вот юрист, давайте подойдите, Вас покажите, где Стройплощадки, будет. пожалуйста, спрашивайте Ну вот мы у спрашиваем. соответствующих лиц. 18 которые Вы же квадратных разрешают. проект метров у них создавали, вы остается под согласовывали площадку. проект. 18 Стройплощадку мы метров. не согласовываем. Ширина. Мы Как проекты это согласовываем. стройплощадка? Проект согласовывали. Проект У согласовывали. них должна быть стройплощадка, Это всё детская площадка. предусматривается. Ну Когда давайте, ответьте, это сколько всё тогда? Где не будут машины мы? Мусоросборник? будет? Какие машины? Я не понял. Здравствуйте, у вас по госстрою прошел приказ еще в прошлом году. Со стройки машина не имеет права выехать грязными колесами. Они усрали Они всю выезжают. дорогу. Они все Они угадили. тротуары все разбили. Мойка Все, строительная. где Госстрой были? все это? Жоқ был архитектура, был госстрой. О, Газ. газ. Стройген план боюнча портер турган жерде болот. Да, и они ушел А моякка киргенчи, моякка кирген кандай болуп калат? Бияка келип бияктан эле жуут атпайбы. Бияктан жолдо Турган жоқ. Могул эме Эгер- жуй Эми турган элдин эмеси. талабы эмне болот атат? Жуй Эмне? турган Сен айтсаң эмеси баары не мыйзамдуу соответствует, ошондо. оказывается. Ошон жоон ала ал дейм, эки жакта кылбай бергенде. Учурда мыйзамдуу мына экспертизасы чыккан. Проекттин баары макулдашылган. Эч кандай эме жок. Эч кандай Нарушение жоқ деп нарушение- сиз бизге ошондой заключение бересизби? Заключение комиссия боюнча? бербейм, мен сизге катка жооп берем. Нарушение Жоқ, жоқ. нет, нас заместитель госстроя Нурдана Орунтаева, он ошого поручение берди. Сказали создать комиссию, анан комиссиянын Сиз заключениесин алгандан кийин. Балким Да. башка арыз жазгансыз госстройго. Мен департамент. Улеже правительственная комиссия говорят, тот подвали. Какая комиссия? Вот эта девушка говорила. Вот. Это вы правительственная, да? Вторая Правительственный комиссия? эмес, жок. А какая комиссия? Не, подождите, Сиз дайыр давайте келип арыз вы, жазып кеттиңиз когда го, комиссию эч создают, жок. да, когда комиссию создают, ошонун жообу болот. Ар бир нарушение боюнча, ар бир эмеси боюнча ответы болот. Вы говорите, вы утверждаете, что вы нам не дадите ответ Ар бир служба никакого. мага кат түрүндө жооп берсин, эмне нерселер айтсаңар го ошолор боюнча.
арызда жети пункт белгиленген, ошо жети пунктка жооп беребиз. Учурда бул жерде экспертизада жооп бериптир. Экспертиза. Ответственность за соблюдение нормативных требований при проектировании возлагается на ГАП и ГИП дейт. Ошондо проектировщиктин өзү жооп берет деп жооп берет экспертиза. Ошондо компания имарат Конструкция курулуш боюнча жок, имарат курулуш эмес. Бул жерде подрядчик башка фирма экен, эме болсо проектировщик болсо Арзы групп экен. Арзы групп? Ооба. Арзу групп, Арзы групп экен. Арзы групп. Ошо проектке Арзу групп жооп берет. Арзы групп жооп берет. Ошол нормалардын баары кайсы нормативден алган баардыгы ошол. Мамлекет тараптанчы силер көзөмөлдө жаткан эч кандай мыйзам бузуу жок, баары жайында, баары сонун, да? Вот проекти чийилди, чийилгенин экспертиза чыкты. Экспертизанын негизинде экспертизада эле жазылып турат ошо реестрге коюп, андан кийин курулуш ишин башташ керек депчи. Экспертизанын негизинде бул жерде до начала строительства положительное заключение предоставит территориальный орган департамента ГАС деп турат. Бул жерде Силер уруксат берип атасыздар ошондо. Курулушка регистрация келип атат, экспертизанын негизинде проекттин баарын карап, биз регистрацияга коюп курулушту баштап аттык. Курулушту баштагандан кийин биз проекттин негизинде гана канча арматура салынды, бетон туура маркада кабыл алынып атабы, лабораториялар туурабы, ошонун этаптарын кабыл алып, ошонун негизинде курулушун көзөмөлдөйбүз. Эл могу ызылдаган элдин укугу эмне болот? Эл менен эсептешпейсиңер ошондо. Элдин ошондо уруксаты деле, алардын ой пикири деле кереги жок да? Мыйзамда каралган эмес да. Мыйзам негизинде болуп атпайбы, архитектура туурабы, архитектура берилет. Кошуналар булардын укугу эмне болот? Нормалар сактап, канча метр болуш керек. Жок, айтсаңыз, ал мейли, могу элдин укугу барбы, жазылганбы же жокпу? Укугу эми баш мыйзамда жазылган, ошол баш. Жок, ал силерде могу курулуштарда эмне кошуналардын укуктары каралыш керек деп айтылганбы, айтылган эмеспи? Толук билбейт экенмин бул жөнүндө. Билесизби? Ооба, жок. Ооба, жок. Бар, жок. Можно я скажу ему? Можно я у него спрошу? Жакыныраак турсаңыз, Биз президенттин администрациясынан кат алганыбызда, биз могул эмелерге ГАСК кылыч кат алганыбызда, они ответили нам: ГАСК должен не только за строительством следить, они должны ваши права, биздин правабыз үчүн, биздин защищать этип, биздин атыбыздан, если есть нарушение, они должны вот эти инстанции кат жазып, лицензии лишать этип, вплоть до лицензии лишать этип, биздин президенттин администрациясы айтып атабы? Да, бизде ошо каты бар, ошондо эметиш керек, если ошол каты бар бизде, да. Они должны даже силердин атыңардан кат жазып, бүт эме кылып, биз ошентип городской гаш где кылыч вон, келиңиз. Biz все соседи барып могу ГАСКка канча жолу силерге биз 6 айдан бери барып атабыз, туурабы же жалганбы? Мынакей Омурзаков Кылыч, бул Бишкек ГАСКтын работниги, бул биздин сөзүбүздү сүйлөбөйт, бул кайра булар менен келип чай ичип, булардын эмеси менен сүйлөйт. Вот здесь вот у них полностью обрушение было, могул сосед, полностью обрушение было. Они потом цемент куюп, булар с помощью них кайра эме кылып эметишти. Они на отзыв лицензии жөнөтүшкөн кат. Вот сейчас давайте спросим у него, что с этим письмом. Биздин права, мы с этим письмом от администрации президента биз барганбыз. Президенттин администрациясынан кат болсо, мынакей ГАСктын өкүлү айтып атат, силердин укугуңар барбы жокпу билбейм дейт. Компаниянын барын деди. Эмнеге силер билбейсиңер? Администрация, президенттин администрациясынан бизде каты бар, что ГАСК должен силердин, если булардын нарушение эмелер болсо, сиз өзүңүздүн жумушуңузду билесизби же билбейсизби? Биздин правабызды защищать этип, сиз даже лицензияга чейин лишать эткенге сиздин эмеңиз бар экен. Сиз жумушуңузду билесизби өзүңөр, кандай аткарасыңар да. Ваши права вы знаете, вы же госслужащий. Мы на вас можем в прокуратуру обратиться. Силерди ушундай өздөрүнүн жумушун аткарбай, булардын сөзүн сүйлөп атат. Вы госслужащий. Кагаз түрүндө жооп берип атам. Кагаз түрүндө сиз азыр биз сизге жооп бериңизчи. Биз комиссия создавать, мен звонить этип сурадым. Комиссия болуп атат. Сиз бизге заключение комиссии. Сейчас можно я скажу? Мен бүгүн Госстройго чалып сурадым. Биз заключение комиссии нам дайте. Мы ошонун исходить этип, да, ГАСКка чалып айтсам, булар айтты, биз заключение комиссии не будем делать. А почему комиссия, для чего создается? Биз эмне келесиңизбу? Бизге заключение комиссии бериш керек да, могу жерде мондай нарушение, бул жерде мындай нарушение, бул жерде жок нарушение деп. Пусть они ссылаться этсин ошо закондорго, эмелерге бүт барына. Все ссылки бүт барына эме кылсын. Чтобы мы посмотрели. Давайте вот сейчас бул жооп берсин. Биз бул эме
все правильно. Ну, да. Что, оказывается, их глухая стена, а мне можно смотреть на глухую стену. Давайте, Что это там у такое? них, если- Просто рассказали точно о том, что мои окна отсюда выходят, они должны были отступать. Если от у забора. меня Сейчас вот подписали с открытые другой окна, стороны. и если у меня есть проект, бұларға нұрын составлять еткен, вот емеге азаматқа жүрді, азамат, и у меня есть, если проект, да, то они должны от меня 6 метров от забора должны отступать. У меня открытые окна. Булар ат забор эмес деп атпайбы, үйдөн деп атат. Үйден Дұрыс болбойт. мысалы, ат Потому- забор емес. Если у меня глухая стена болса, эки глухая, и у них Глухая, глухая глухую. болса, андай между зданиями. Азыркы жанында эле туруп А у ат. нас открытые окна. На Терезелер. стену, получается, должны смотреть. У нас темно У из-за них этого. детская площадка здесь. У них детская площадка, мусорка, детская площадка, жана щиты вот эти энергетические. Это что, болобу? Болбойт-то? Вот у них сейчас 4-метровый забор стоит, они его чуть-чуть отодвинули. Но у меня как было во дворе темно, то есть в спальне я включаю постоянно круглосуточно свет у ребенка. На кухне чуть-чуть солнышко зашло, все, мы со светом. Будет стоять вот эта халабуда с одной стороны, с другой стороны. Я что должна делать? Я в темноте должна сидеть круглосуточно. Ну почему? Им все можно, этим стройкомпаниям, а мы почему? Мы конституционные права должны свои терять из-за этого. Почему мы не должны жить по-человечески? Эльдияр, вы должны нам в заключение написать комиссияны немес биздагы эмеспиз, мындай лох эмеспиз да, биз деле түшүнөбүз бардык закондорду. Вы должны нам дать заключение. Мы вам сейчас нарушение, да, хотя вы должны были иметь биз нарушениелерди бүт тапердик силерге. Айтып бердик нарушениелерди. Ошолор боюнча законго ссылаться этип, же нарушение жок, могу закон боюнча деп эметсеңер, мы тоже все законы откроем. Мы знаем все кат законы. жазгансыз департаментке. Ошонун негизинде эле мен сизге 7 пунктка жооп берейин катты. Нет, а комиссию для чего вы создали? Комиссия же селен эле кат боюнча келип атат. Түшүндүрүп Biz коюңузчу. sizge katığınızga sizler уже 100 жолу жооп беришти. У нас второй раз собираемся, первый раз не Силерге жооп берген. Комиссию для чего вы Мен деле создали? үйдө турган органга жазышыңыз керек эле да, госстройго. Правы, госстройдун Эльдияр өзүнө Байке, жазышыңыз. мы сами уже знаем, где есть нарушения. Да. В общем, Кайсы сиз нарушения мага, сиз бизге жол- Компаниянын эмеси бар, юрист барбы? Нет, давайте вот с Гаском выясним. Жок, Гасканын компаниянын өкүлү келсин да, бияка. Нур Имарат курулуштун юристи, кандай нарушение бар деп атат? Бул документтериңер кандай, бул элдин наразычылыгы кандай дейсиз? Элдин наразычылыгы бар. Айтып атат өзүнүн талаптарын. Буга чейин силер да келип кеткенсиңер. Айтып атам. Бирок бүгүнкү күндө бизде бүт уруксат кагаздар алынган толугу менен. Людмила, АГЗ документи проектisi макулдашылган. Экспертизанын положительный заключениясы бар бүгүнкү күндө. Бар бергенде бул газ, Барды башында архитектура, ошол реестр строительный советтиге кириш үчүн ошол бүт документтин баарын биз тапшырышыбыз керек. Ал сиз ГАСК аны албайт. Ошонун негизинен алынып, ошо менен жумушубузду жүргүзүп атабыз биз. а бул кошуналардын наразычылыгы, бул жактын жаракка кеттиптир, ал жагы бул эже айтып атат наразычылык. Эмне дейсиздер бул? Жаракка боюнча Сүйлөшүүлөр болдубу? Түшүндүрүштери, балким бир компромиске келүү аракеттери. компромисске эми билбейм. булардын компромисси эме колуңардан келгенин кылгыла. Бизге 100 адам чыгып да эчтеке жасай алган эмес. Силер эмне 5-6 тоңор чыгып бир нерсе жасайсыңарбы деп айтышат. Когда мы выстроим эти дома, вас силердин үйүңөр арзандайт деп айтышат. Больше компромисс. Еще вот кидаются, если воскресенье күнү жумушуңар токтоткула десе, андай мыйзам жок деп. Вот если ГАСКта иштесеңиз жооп берсинчи, вот Элдиярдагы. Воскресенье күнү они должны работать или нет? Сен өзүңүн жумушуң боюнча этот вопрос задаю. Вот эки ГАСКта тең. Воскресенье они должны работать. Воскресенье күнү иштейт деп айткенге жооп бере албайм, бирок өзүмдүн оюм боюнча воскресенье күнү иштей токтотуш керек. Эмгек кодексине бар. Я не понимаю, почему у нас нет Эмгек никаких кодексине нарушений, бар. Силер если жооп у меня бериңиз, даже дом разваливается. Я силер никто жооп не понимаю. Эмнеге ушул демалыш күнү токтотуп коюштар бекен? Адамдар эс алдында. Мен эми Айтпайсыздар, бияка жөнөттү эле кат. Мен журналга жазып кеткем. Журналга. Воскресенье күнкөмүлөрдү баягы трудовой кодекстин негизинде. Жок, сиз трудовой кодекске шылтап атпайсызбы? Жок, ошондо эле түз эле айтпайсызбы? Токтоткула деп элечи. Ошону айта албайсызбы? Кодексте кандай болсо Эми биягын го кур коюптсуңар баары үркен. Эми жок дегенде ошо демалыш күнкүн иреттебейсиңер. трудовой кодексте Эмне деп чалып турат байке? Трудовой кодекс эле дейсиз. Айтсаңыз эмне деп турат аякта? ал жерде ар кандай жазылган. Жок, ар кандай эмес, жооп бербейсиз, точно жооп бериңиз. Эже коюп туруңуз. Эмне деп турат ал жерде?
воскресенье күндөрү дем алыш күндөрү деп жазылган. Эмне иштей бериш керек каңкылдат деппи? İşte деп жазылган эмес. Анан эмне деп жазылган айтпайсызбы? Жок, жок. Трудовой кодекске ылайык деп жазып кеткен турат, ошону түшүндүрүп бербейсизби аны кантип жазганыңызды? Эмне деп жазып турат? Трудовой кодексте дем алыш күндөрү bir gün дем алыш күн берилет деп. Дем алыш күнү берилет деп турабы? Берилет деп турат. Анан Ал жерде ошо договор бул укук компаниянын укугу өзүнүн. эмеде Планды аткарыш керек дейт. çok эме менен iş берүүчү менен эменин ортосунда работниктин ортосуна договор байланыштуу деген жерлери бар да. Ошо эл жазган турат, кат дем алыш күнү иштебесин. Бизге тынчтык бербей атат деген байке, ал кандай? Мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, трудовой кодексте кандай болсо, ошол боюнча эме кылсын деп. Мен андан Трудовой кодекс айтып атпайсың, экөөнүн мамилеси депчи, булар болсо жок иштей бергиле, нормага жетебиз десе эмне болот? Мына гострой ушундай. Трудовой кодекс эмне Архитектура, жазган? подойдите сюда, у меня вопрос сразу к троим, можно? Сиздер мисалы дем алыш күндө отпайм, болуп тур, калган ызычы болуп тур. Бияк жооп бере албай атат да, элдин укугу эмне болот деп билинбей атат. Анан жок дегенде ушул Нур Имарат курулуш компаниясы дем алыш күнү элге тынчтык береби? Ушуну айтсаңыз. Дем алыш боюнча бул мыйзамды караганда шумовой нагрузка болуп атат да, чын айтканда туура, шумдан келет. Санэпидемнадзорго арыз жазса, ошол акын өкүлдөр келип соответствующий замерди кылып, ошонун негизинде превышать этсе, жумушту токтотушат. И вот сюда скорее отвести ко мне, что у меня творится. Жазып кеткен турбайбы, трудовой кодекс менен эми иштебеш керек деп Милиция айтат. каждый 10 без уже Воскресенье сайын санапидбечи 15 жолу Бир чакырды. жолу Во вторник в 9 часов ночи Не надо, долбёжка. нет, Чего вы они- голову мне морочите? Я за забором нахожусь. санапид келет сер тынч болуп отуруп калсаңар анан жазып кетет да кайта сердикин, Вот смотрите, ушундай мээге эметкендей болот эле. Биздин бул жерде Жеке оюңуз туурабы? Дем алыш күнү сиздин үйүңүз жанында эле ушуну курулуп атса, кандай деп ойлойт? Мен Конечно. жанында үйлөр курулуп атат. Мен Они ко магистрат мне жолдун подошли, они жанындамын. сейчас вот долбят, а у меня там, знаете, какой грохот. Мен жеке эле тиги компаниянын талабын толук эле карабастым, бирок талап бар да туурабы. Биздин деле бул жерде өзүбүздүн обязательстволорубуз бар перед дольщиками. Мы должны в сроки уложиться. Биякта иштеп аткан балдар менен мы договор подряда срок менен түзөбүз. Ошонун негизинде жумушубузду алып барабыз. Эми воскресенье күнү иштебес, аны в ходе переговоров можно, мне кажется, до чему-то договориться. Но тилекке каршы Жок, эмнеге ушул бир жыл болду го. Жалгырашып, Бир жылдан бери эмнеге мындай компромисске келбейм? Компанияларды эле бет бактан эле сала бересиздер, мен салгыла өссүн, колдойбуз обязательно. Бирок элдин да ушундай ызылдаган эле бар да. Ошондой сүйлөшүп, жок дегенде жарым күн иштейли, тынчсыйлы деп бир аракет кылган болдубу? Биз акыркы 3 жолу суранганда токтоттук. Өткөндө да могу воскресенье күнү суранганда токтоттук. милиция чакырып милиция токтот. Без 10 мы уже милицию вызываем, все время вызываем. Милиция келип буларды токтотот. Уже айтып чарчадык, уже милиция чакырып атабыз. Газ жазып кеткен, эми ушу айтпайсыңарбы воскресенье. Ай, байке, сиз айтып койбойсузбу? Айтпады ал деме, трудовой кодексте жазып кетти. Ну вот он, почему ал ушинтип эме? Эми ушу түрү да ушул, мамлекеттик органдын түрү ушул да. Так, давайте мы еще скажем, бул Нур Имарат курулуш, мол, людей тоже в обман вводят, да, в заблуждение. Не Булар деп? элдер ойлоп атышат, кече күнү бир аял келип менден сурап кетти. Мы стояли с Ирой, да, пришла, спросила, здесь один дом будет строиться или 2 дома. Они не знают, что здесь строится 2 дома. Они не знают, что здесь маленькая площадка. Они выставили, вот газка вопрос берет элем, мен Кылычбай, каныке Кылыч, биз могул эмесин, рекламасындагы биз барып атып, могул жительдер илдирттик. Они здесь выставили 1 дом с этой стороны и с этой стороны 1 дом. И люди думают, что здесь один только дом будет. И они делают рекламу, что здесь 1 дом эле боло тургандай болуп, людей забудут. А тут здесь 2 9-этажных дома будет. Бирүүрүнө көлөкө тиет, бирүүрүнө эме болот. Эмне үчүн буларда элдерди заблуждениеге вводить эткен эмелер турат. Кече вчерашняя женщина, мы стояли здесь. Эмне үчүн туура эмес реклама турат. Вот газдан суроо береличи биз. Мына давайте эшикте бир эле үй турат. Квартираларында эле эметпейсиңерби? Могу жерде азыр могу строительдердин машинеси могу жерге топтолгондо үйлөрүбүзгө кире албай калып атабыз азырчы. Просто строительдердин магазиндер. Строительдердин машинеси, бул жакка келген кишилердин эле машинеси. А ушунча квартирада жашап, ушунча үйдө канча деген машина болот? Азыр мына могу жерде бир эле этаж парковочный местосуна эмне
жүздөгөн машинаны батырабы. 22 машина дейт, 22. 22 машина. 22 мейли эми 22 машина болсо, канча квартира? 56 квартира. Bir квартирада үйдө азыр 2ден үйлөр. 2 машина. 2ден машина. А кандай болот? Биздики, например, менин үйүм заезд узкий. Как ко мне будет скорая? Вот юристу я вопрос задаю. Как скорая будет подъезжать? Как пожарная машина будет подъезжать? И еще насчет вот этой вашей рекламы. Вот вы сейчас даже фундамент Почему заливаете, людей- вот здесь дорогу закрываете, понимаете? А вдруг если вот здесь пожар или скорая машина должна заехать, да? Вот здесь машины стоят, не выехать, не заехать. Это же неправильно, вы же хотя бы вот такими вещами надо чуть-чуть вот. Жительдер койгондон кийин вообще биздин воротабыз жабылат. У нас только воротаны эле эмес да. Нурмарат, эмне дейсиздер буга? Элдердин дооматына. Давайте отвечайте. Эми азыр машинаны коюп туруп биз айтабыз, биздин иштеп аткан балдарды бул жака. Жо, алдыда. Үй салып бүттүңөр, анан 100 машина кирип, 56, 50 эле машина кирсе каяка коет ошондо? Көчөлөрдүн тардыгын билесиңер, парковкаңар жок. Норма боюнча ошондо анан бир үй бүлөдө 2 машина болот деген бул да тоже голословный нерсе да. Мен азыркы күн машинам жок. Мен машина жок жүрөм. Ошондой да жарандар бар. Азыр Машина бар. рабочий Мояктан үй алган адамдын кантип машинасы жок болсун эми ал. Жомокта. Бuyakta жок. Бирок Жок, мояктан үй алган эми Акунбаева менен Просек Мирадан үй алган, квартира алган адамда кантип машина жок болсун? нормага главное талап болот. Сен норма бияк берген. Норма архитектура менен гострой берип атат да. Булар берип атат. Мыйзам берип атат. Укуктук ченемдик актылар негизинде. Значит, эл менен деле эч кандай сүйлөшүү жүргүзгөн эмессиңер. Эми жүргүзөйүк десек, эми конфликтный ситуация болот от баштан эле. Сиз өткөндө келип кеткенсиз. Былтыр келген. Ошондо О, көргөнбүз. Элде наразы, ошондон эле наразы болуп кетти. Айтып бериңиз. Заезд, бир эле заезд менин үйүмдө ворота, мондай кең эмес эмес. Заезд только, да? И 9 этажей болгондо машиналарды тороп койсом, как ко мне скорая проедет, как ко мне пожарная машина заедет. А мы сами как будем заезжать? Как Вот мы дальнейшее, выезжать вот будем? сейчас Как? просто на улицу Балконы выйдите, будут посмотрите, свисать вот здесь, в мою сторону. Менде 6 метров болсо, ладно, дейтелем. Я добьюсь, чтобы от меня 6 метров было. Мы все до конца будем стоять. Не думайте, что мы это... Придется Жана эми сиздер бул жарандардын укугу селе деле каралган эмес да, Бишкек глав архитектурада же кандай шарыттардан. Закон боюнча иштеп атабыз да байке. Закондо жок да. Архитектурада Коштанын уруксаты, коштанын алакыбалы жок каралган эмес. биз деген решение должностных полномочий болуп калат. Эгер биз кошунадан согласие алып бер десек, это уже решение болуп калат. То есть биз андай кыла албайбыз. Сиз ошону туура түшүнүп болот. Бул Анда талаптар кое аласыңар, парковканы кеңейткиле, чоңойткула деген. А каяка? У них мест нету, вы что? У них ошол нету боюнча места. мындай да байке. Оно там провалилось. Өзүнүн формуласы бар. Жана укуктук актылар боюнча өзүнүн формуласы. Площадь алынат, кишилердин орто саны чыгарылат да, андан кийин өзүнүн формасы менен цифраларга бөлүнөт и ошонун кесепетинде парковканын местосы чыгат. Ушул формуланы аныктаган мыйзам качан чыккан? 39 нормативный право менен чыккан. Ошо норма канчанчы жылкы мыйзам? Азыркы учурда эске албаган мыйзам окшойт да? 19 жыл чыккан. 19 жылы. 19 жыл чыккан. Андан мисалы Ошо 22 норма боюнча ошол 56 квартирага 22 машина деп чыгарып берип атат да, туурабы? ал жерден байке сиздер туура түшүнүшүңөр керек. 56 квартира эмес, общий площадька саналат. 56 квартира деп. Жок. Закондо площадь менен саналат. Квартира канча болсо ошончо деген андай жок. Ал закон менен сүйлөшкө туура келип атпайбы? Закон боюнча 56 квартира деп или там 20 квартирага 20 Эми келиңиз, реально карап, мен мыйзам боюнча айтып атасың. Мындай кылып көрөлү да. Өзүңүз боюнча азыр могу бир ушундай 56 квартирасы бар үйдө 22 машина болобу? Канча машина болот? Мен айта албайм мен. Андан көп болот да. Андан көп болушу мүмкүн. Көп болот да, однозначно көп болот. Однозначно көп болот. Аны сиз деле айта албайсыз. Мен айта алам, айтып эле атам. Однозначно көп. Мен анда сизге мындай встречный вопрос берейин да. Закон боюнча мондай болот да. Силер ошону мисалы келди, силер менин ордума иштеп атасыңар да. Заказчик келди, закон боюнча баары өтүп атат. Кел мага чыгып бер десе, силер ошого отказ бере аласыңарбы? Жок деп айта аласыңарбы? Жок, мен айтып атасың, мыйзамга такап ошончо уруксат берип коет атасыңар. Мен деле ошондо любой кызматка уруксат берет да, бирок элдин укугу мояктагы эмне Менин болот? вопросума жооп бере албай атасыз.
мына менин ордумда иштеп атасыңар да. Закон боюнча баары соответствует. Жок, ошол көтөрүп чыкпайсыңар, жөн эле мыйзамды көтөрбөйсүң, эл нааразы го. Айтыңызчы, Кайрат Кенжебаев. Жок, айтсаңар, бир строительный компания бар, эл нааразы болбогон, айтсаңар. Бир компания бар, силер уруксат берген. Арча бешикти чыгарып тазартып койсо эле, канча компания? Кайрат Беке, мындай да. Өткөндө архитектурага мына 15 киши митинг болуп келди да. Могул жерге үй салбагыла депчи. Кетер менен 2 сааттан кийин кайра 15-20 киши митинг болуп келди. Могул жерге бизди салып бергиле депчи. Элдин укугун отурсаң, мына түшүнөсүң да, мына бирөө салып берди, бирөө салып берди. Баары эле сон болуп кетип атат эмне Бишкекте болду. Жок, отсаңыз, мисалы Бишкекте деген Бишкекте курулуштун баары мыйзамдуу, баары сонун кетип атат. Айтсаңызчы. Бизден чыккан Канча компанияны өзүңөр чыгардыңар? Ким? Госстрой. Гострой канча компания чыгардыңар? Албагыла деп. 48-те силер бергендер барбы? Ооба, бар болду. Алардын 66 Жок, 36 компаниянын объектиси. 36 объект чыгарды, 36 компания объектisi эмес, 36 объект. 36-тын бирөөсүнө да укук кагаздаарын берген эмеспиз. Анан эмне куруп атат алар? Эмне куруп атат? Неге аны бизге берип атасыздар? Ошолорго беришет. Архитектура Бишкектин территориясында болуп атат. Анан силер кантип сенин тешиңер жок бага? Кайрат Беке, мен өзүмдүн в рамках свои полномочия биз карай алабыз. Биз барып, могул жерге салып берсеңер, давай бузгула деп биз вообще укугубуз жок андай. Силер ошону туура. Жок, биз ошол болуп атпайбыз. Сиздин укугуңуз жок. Гострой кыла албайт, тияк кыла албайт. Анан ким бузуп керек муну? Анан текшерип шаардын инспекциясы бар. Если бы они жили в моем доме. Жо эмнеге эле курулуштун баары проблема дейм да, мындай адамча салса болбойбу же баары эмесе болбойбу же эл нааразы болбойбу, бияк нааразы болгон койбойт, силер өзүңөрдүн айтканыңарды койбойсуңар. Давайте азыр бул эме Азамат, подождите, Кайрат, жооп берсинчи бизге. Мол, биздин мен азыр дагы суроо бердим. У меня открытые окна, мен проектим бар, бүткөн, мен акт госприемки кылганмын. Анан булар проектти после меня жасашты. После меня жасагандан кийин у меня здесь, у них глухая стена болсо, у меня открытый от забора должно быть 6 метров касса. Почему? Эмне үчүн ошону жасашкан жок? Потому что закон ошондой айтып атат. Мен сизге Покажите этот закон. Мен сизге Азыр эле покажите. Где я возьму этот закон? Давайте 6 метров дейт. Вот от забора 6 вот от забора 6 метров емес, бул даже 2 метр чыкпайт. Эти метры от забора деген эч жакта жок андай. Вот нет, у нее открытые окна. Снежным работникам. Вот сейчас давайте зайдем вот сюда. Пожалуйста, замерьте. Вот, пожалуйста, замерьте. Это вы должны от нее. Вы что? У нее нее окна сюда, эметет, тиги айтмакчы. Шум постоянно и в темноте. Бишкек шаарда туурабы? Бишкек айыл эмес да. Шаар болгондон кийин верх өсүш керек да. Качанга чейин Жок, бушеп нам эмес. Жок эми баягы берк өссүн да, анан монда 12 соткага келип тыга бербеш керек да. Мындай башкача план менен алып иштеш керек да. Компанияны койбойсуңар ошону табактар. Мына мисалы генплан боюнча Качан Алматыдан эле көргүлөчү кандай салат, нормальный бир кварталды алып салат, бир 10 соттук, 20 сотка салбайт да. Силер берген бүт бар ошондой 10 соттук, 5 соттук, 20 соттук ошондой жерге салып келип атасың. Кайрат, биздин менин суроома площадканы айтып бериңизчи эми. Детская площадка. Жок, ошондой эле салынып атат да. Силер муну грибы жанынан кийип өсүп чыккан козгарында болчу. Вопрос болсо мен жоомду силерге укуңар келбесе, Жок, мен жоомду давайте жооп бергиле. Детская площадка. Мен бербейт байсаңар. Жок, мен баары эле мыйзамга такып атпайсың. Сиз эмнени айтып атасыз? Мыйзамды. Мен мыйзамды бузушум керек банда. Мен сизди түшүнгөн жокмун. Детская площадка мен мусор жооп бериңизчи. Мусоросборник чогуу болуш керек да. Эмнеге эске алынбайт ошонун баары? Булар өзүнүн территориясында отпай, сиздин королордон жок да. Детская площадка мен мусоросборник чогуу болуш керек да. Картасар, могу стойкалар көрүнөрбү? Ушул мен мына шума изолирующий мондай берки жака стена курулат. Бияка сизге өтпөйт ал. От расстояния. Сиз архитектор болуп туруп, сиз мага ушул айтып атасызбы? От моих окон сколько должно быть метров? Площадки, знаете, сколько должно быть? Сколько метров должно быть? Даже бак, они на период строительства кладут. Нет. Строительство Он у вас утвержденный. Давайте. Нет. Давайте. Неге булар селемне закондо ошо на период строительства каралганбы, строительство карап. Нет. Нет, у них утвержденный жерде мусоросборник у них стоит. И этот проект он нам сам показывал. Мынакей ушул Азамат өзү көрсөткөн. Мынакей мынакей. Постоянно эле навстречу барабыз. Качан чакырсаңар келебиз. Мынакей вот смотрите. Жазасыңар, жооп Вот беребиз. согласовано. Мынакей колу бар, бардыгы эме болуп турат. Мынакей мусоросборник стоит вместе и менин тереземе 12 метр эмес.
мына мусоросборник вот ТБО деп турат, вот эме, вот здесь вот щиты, ШГРП, вот это вот щиттер баары чогулот экен. Өзүнүн зданиясынан даже должно быть отступать они где-то не менее 25 метров. Вот ладно, хорошо, детский площадка болсо, вот здесь забор болуп десеңер, ана эмне 4-5 метр мындай забор болуп коюңдар. Забор, эме бизди тосуп салайын деп, вы что, в тюрьме будем жить? Тюрьмада жашайбыз. Я сейчас в тюрьме нахожусь. Соседями болобуз забор. Соседями какой метр болуш керек? Высота канча болуш керек? Как это не нормируется? Что они должны наш огород перекрыть? 3 метра, вы можете 3 метра Нет, построить. почему как это не нормируется? Вот этот, например, размол 5 метров болгон, это тоже непорядок, да? По сути, мой 2 метрден ашпаш керек. Силер азыр бул жака не то что шамал, а Түшүнүп атпайсыздарбы? кирбейт. Архитектура, курулуш компаниялардын баары мыйзамдуу дейт. Адвокаттар болуп атат да эч кандай. Силердин бир талаңардын баары эле мыйзамдуу иштеги деп атат. Келгендин бардыгы эле адвокаттар. Бул жагына киришет, отурушат, чай ичет, эртең үстүнөн айнекти терезеден карап турам. Бардыгы эле Мен иште көрдүм. Омурзаков, бергенсиз келбейсиз? Мен 2 жолу көрдүм эже бияка, 2 жолу келип атам мен. Да, сиз биздин сурообузга жооп бермейсизби? Почему они людей в заблуждение водят? Бул жака бир сүрөттү илип коюшкан, бул жака бир по проекту же у них 2 дома стоят. Почему, мол, рекламалары туура эмес турат? Вот, Элдияр, мы тоже хотим вам вопрос задать. Бул мына 1-2 ай эле болду илгенине, они год уже делают, у них рекламы не было. Мы ходили сколько, булар штраф салышып, эметишип, канча жолу повесили в феврале. Да, канча жолу штраф салдыңар буларга? Эмне штраф? За какие нарушения силер салдыңар? Айтып бериңизчи. Вот мы к вам 6 месяцев ходили. Эмне штраф салдыңар буларга? Штраф салдык. Эмне болгон штраф? Ал жерде жазылган биринчи. Азыр могу жергечи көрүүчүлөргө эметип алыңызчы. Жооп бере албайт экен булар. Баягы эле Жок, адвокат. азыр жооп берсин. Жок, эмнеге? Вот юрист, давайте ответьте нам, почему вы людей... Канча сомго деметтиңер ушу негизи 6 айдын ичинен бери. Они нам... Акумбаев көчөсү бuyat. Почему людей в заблуждение вводите? Люди приходят, спрашивают, тут 2 дома будет или 1, депче? Они думают, здесь площадка будет и 1 дом будет. Они сюда 1 дом вывезли и туда 1 дом вывезли. Они не проинформированы, наверное, просто. Ну а почему вы так людей в заблуждение вводите? Вот сүрөтүңөр Үйдүн аралыгы даже вот канча метр? 20 метров болуш керек экен, здесь 18 метров. Эки үйдүн аралыгы вот закон боюнча 20 метр болуш керек. Жазган толгон У них пока. 18 метров по проекту. По проекту, а как они это согласовали? Канаке? На лапу дали. Но азыр айткан условия расмий түрдө эч кандай коррупционный Нуримарат компаниясында должностное лицолор менен эч кандай коррупционный взаимоотношениялары жок. Кофе ичкен эместер. Кофе ичкен. Кофе кофе. Келип кофе ичет Он стоит, он Мен билбейм аны. Кофе ичпей? Кофе деген коррупция. Билем, элдер ошого нааразы болуп келип алып. Ашпаса, это, по-моему, не декларируется. Бул пожарныйдан сурайлычы, пожарный заездтерди. Ушул Нурымарат курулуш боюнча силер. Элдер айтып атпайбы, келип кофе ичип отурушат, датасын. И нам так просто ответить. Билем, кофе ичип атканды ким көрүп атат, эмне кылып атканын. Ичине кирип алып отуруп алып. Той, байке Бишкекке барып келип отурат да, силер да адвокаты. Элдин талабын бирөөңөр эметпейт Мына экенсиңер. пожарныйды сурайлы. Уят да байкелер эми. Же бир эмен бербейсиңер, же бир нарушение. Дем алыш күнү токтото албагандан сиздерге эмне деш керек? Вот пожарныйдан сурайлы, соблюдены или нет? Кирбеймби? Соблюдены Эмне пожарные? киребиз аяка? Мамлекеттик кызматта киребиз. Жок, мына элдин кызматына жүрбөйсүз. Ай, Кайрат, Ошол жака кирсең, ошол жакта непосредственно өзгөртүүлөрдү киргизесиңер да. Анан бул байкелерди өз жумушун кылып атат. Булар деле Да, силер ладно, биякын барычы, анан бу элди эмне дейсиздер? Элди ойлоп атасыздар, бу кошуналарды ойлоп атасыздар. Ушулар менен бир сүйлөшүп болду, хотя бы дем алыш күнү токтотуп коелу деп. дем алыш күнү токтоттук эже. силер милиция менен токтоттуңар. Жок, ошондо хотя бы дем алыш күнкү убактысын эметиңерби? Бизге аңгыраңдап эметкен видеону көрсөтөйлү. Эл жөнүнөн нааразы, мындай эмеге официально ТикТокко кетип атат, камерага жөнүнө ызылдап аткан чыгар эл деле. Бул жөнү бар чыгар булардын делечи. Айтып аткан кандай дейсиз? Эми это Жөнү барбы жокпу? мен билбейм, жөнү барбы жокпу. Жок, выходной күнү кече күнү мисалы. Силер жок айтпайсыз, жөнү барбы? Жөнүнө ызылдап атабы же булар? Выходной күнү токтотуп коелуш десе, силер өзүңөр жооп бербедиңер, силер өзүңөр айтпадыңарбы? Анда силер чогулткула,
бизди воскресенье күнкү бир эме келип бир чечимге келели деп. Биз эмнеге чечимге келишибиз керек силер менен? Биз эмнеге силерди жалгырашыбыз чакырып керек? сурашыбыз керекпи силерден? Силер өзүңөр деле ойлоп эметип койбойсуңар. Мейли биринчи күнү 1 чакырдык, 2 чакырдык, 3 чакырдык. 10-10 раз. Каждый раз эле чакырып беребиз. Уже келген кишилер бизди таанып бүттү. Ай байке, ай эже, эми жазасыңар, жазбайсыңар дейт. Уже алар деле эмне кыларын билбей калышты. Эми силер ошо эмеге кичине мындай болуш керек да, воскресенье күнү хотя бы. Вот силер айткансыңар, воскресенье күнү биз чакыргыла, биз чечебиз, эметпейбиз. Кана бизге ошо кодексте. А сейчас в данный момент вот туруп алып макул воскресенье күнү биз иштебейбиз деп азыр айткансыңар. Бул кандай деген эле? Мындан кийин воскресенье күнү иштейсиңер, иштебейсиңер. Воскресенье күнү эми сүйлөшөлү, эми бул Кандай сүйлөшөлү? Силер так айткыла да, иштейсиңер же иштебейсиңер? Мына хорошо. Давайте. Өткөндө мисалы мына саат могу жерде саат 8ден өттү, түнкү саат 8ден өтүп кетти, 8:30-9-да могу жерде таңкылдап иштеп Каяктагы атасыңар. 9-10:30 чейин иштеп Мына могу жерде мына караңгыда вот видеолор турат, бүт убактысы менен. Вот полностью. Бул туура маселе го дейт. Могу караңгыда. Эшикке чыгып айттым мен уже. Айтсам уже 9-дан өтүп калган бул жерде. Айтсам бетонубуз жетишпей калды дейт. Эми ал булар обедтен кийин баштап эметкенге биз күнөөлүүбүзбү? Могу жерде эшиктин алдында машинелер толтурат. Каяктан 10:30-11-ге чейин Уже иштешет саат булар. 7ден кийин токтош керек да, уже 7ден кийин токтош керек. Жумасына катсап. Любой эмеде деле суббота мисалы шарактатып иштеген суббота обедке чейин шарактатат. Воскресенье вообще иштебейт. Воскресенье күнү. Вот, хорошо, вот. Воскресенье иштебей, вот. Эл менен сүйлөшөлү дейт. Кандай жетекчи менен сүйлөшөйүн. Постоянно жооп бере албайм, мен андай укуктарым жок эже. Жетекчи анда келбедиңерби силер? Эмне жетекчинин ордуна келдиңер? Эмнеге келдиңер анда? Не, улам шишет, сначала эмебе мындай, Нет, ему все дозволено, да? Да, они хвалятся, что ну Ал просто элди адам катары көрбөйт. Олардан эчтеке эле. Потому что они, оказывается, кое-кого земляктар экен. Ташиевдин мына могу жерде жүрсө Ташиевдин не классташымын деп. Эме курсташыбыз деп. Дольщиктер биздин Ташиевдин курсташтарыбыз деп жүрүшөт. Нурдан Орунтаевдин земляктарыбыз деп Вот жүрүшөт. ошо кишилерге кайрылыш керек, ошо кишилер вот действительно ушул силердин атыңарды ушундай сатып жүрөт. Ушуну караштырып койбойсуңарбы деп. Просто ал кишилерге жетпей атат бул нерсе. Воскресенье сүйлөшөсүз да компания менен, жетекчилик менен сүйлөшөсүз. Жетекчи менен сүйлөшөм, мына эже байкелер менен сөйлөшмөкпүз, если вообще есть А biz предмет жалдырашыбыз переговора. керек да буларга. Жалдыраган кылабыз деген. Давайте это МЧС Сүйлөшө турган киши өзү эле келет, жасаган жерибизди билет, келип туруп звонокту басат. Ани могу жакта жүрүп туруп силер үйүңөрдү ушунчага саткыла, бул сатып койду, тиги сатып койду деп. Үйдү сатканы келгенде эле булар ушинтип чуркап жүрүшөт. А так мындай адамдын мыйзамын карап эметкенде мындай келип сүйлөшөбүз десе, келип звонокту басып туруп чакырса, чыгам мен. Чыгып сүйлөшөм. Келди ушуга чейин, мына канчадан бери иштеп атасыңар, таракат туруп. жок. Колуңардан келген Жолду гана бир жолу жаап туруп, вообще машинам жылдырбай койсом, ошол моментте келип туруп, машинаңды жылдырып койчу, ушундай деп суранганда, макул деп. Ага да түшүндүрөсүң, бул жагың ушундай жол баткак болуп атат, бул жакты сеп, тазалап эметип кой, макул деп койду, болду, аны унутулду 1 айдан кийинчи. Подожди, давай пожарник. Эми өрт кызматы, өрт өчүрүү боюнча кызматы, коопсуздук боюнча өрт коопсуздугу кандай каралган болчу? 28 метрден өдө да, 9 этажей, 2-9 этажный дом. Комиссия биринчи жолу катышып атам, мен бул эме боюнча башка инспектор катышкан. Биякта болсо действительно разрыв тиги үйдөн билбейм, канча 6 метр чыгабы чыкпайбы, биягынан болсо чыкпайт экен, могу южный сторонасынан. Жок, ал жактан деле чыкпайт, тем более. Жок, ал мындай визуально көрүп атпайм, метр менен эчтеген ченейин жокпуз азыр. Визуально болсо биягынан уже чыкпайт. То есть уже не соответствует нормага. Нормага не соответствует, өрттү өчүрүүгө. Разрыв не соответствует. Разрыв не соответствует. Так, теперь Теперь архитектура. Сен ушуну карайсыңарбы? Мына өтө кызматы не соответствует деп, каяктан норманы каралбайбы? Документтер боюнча койдон чыккан. Так, ошону ким берген? Документтер боюнча экспертиза өткөн МЧСтенчи. МЧСтен экспертиза 6 октябрда 23-жыл өтүп атат. Город Бишкек, ОМЧС города Бишкек. Шаар, Бишкек шаарында, өзгөчө кырдаалдар кызматынан өтүп атат, Бирок азыркы учурда сиз көргөн боюнча по факту болсо мындай да, экспертизаны болсо проект менен карашат да, бул ОМЧС город Бишкек. Кагаз боюнча эле карайт да. Кагаз менен карашты, караганда болсо могу эмелер жок болуш керек, жилой үйлөр. Биздики болсо выезд уже приемка эмелерди контролду болсо биз пожарный надзор кылабыз да. Надзор кылганда болсо ушуну по факту көрөбүз.
по факту допустим мына акыр разрывдор чыкпай атат да. Чыкпай атабы? Ошончо шаар боюнча көп эле мындай жалобалар прокуратуранын иштери козголгон мындай вопростор боюнчачы. Потому что документально караганда Нормально бар. үйлөр жок, проектке жакшы отурулган. По факту чыкканда болсо үйлөр турат. То есть разрывдар не соответствует. Ошол нюанстар бар. Азыр допустим биз болсо эметкенден кийин официально бизде да мыйзам чегинде Минэкономдон алышыбыз керек проверкага. Келип туруп полный документацияны текшерип туруп, анан официальный ответин жазып беребиз. Но сторона южная сторона Мунчакен, северный Мунчакен деп полный жазып бермек ответтерин беребиз. Сейчас фактически визуально не соответствует. Визуально моя южная сторонасынан не соответствует. Биз МЧСке МГ Госстрой, ГАСК. Мынакей, визуально айтып атат. Үйлөр турат экен, кант кирет, норма нарушение деп атат. Буга эмне дейсиздер? Биз эми экспертизаны карап туруп элечиз. Бар экен, норма сакталып туруп. Ушул жерден туруп эле баары норма дедиңер, мынакей бияктан визуально мындай көргөндө эле адам түшүнөт да, мисалы. Нарушение бар экенчи. Экспертизасында турат мен ошо кагаздан ачык силей албайт да. Силер ошо барган эле мен түшүнгөн боюнча архитектура менен ГАСК болсо только кагазга карайт экенсиздер, фактически карабайт экенсиздер. Ошол эле да. Фактически курулуштун өзүнө карайбыз, канча арматура салынган, бетондун качествосы, лабораториянын. Нет, туура эмес, ал бизге газ кишилер биздин правабызды защищать этишиңер керек экен. Если биздин правабыз нарушаться этип, нормалары туура эмес болсо силер Эми эмне кыласыздар? Эми түшүнүктүү мына нарушение бар деп атат, элдер ызылдап атат. Азыр мен ар бир служба кандай кыласыздар? Аракеттериңер. Первый проект нарисовали. Ар бир службанын жоопторун алып, анан А когда на согласование, арыз жазган кишилерге кайра өзүм жооп берем. Өзү жооп бересиз, Жоқ, э? бизге заключение керек, потому что бизге Азыр комиссионный выезд, э? Извините, можно? Извините, можно? Коллективный выезд. Коллективный же комиссионный вы? Коллективный. Коллективныйдын жыйынтыгы болобу? Протокол? Жыйынтыгы мен ГАСКка жооп берем. жоқ, протокол болуш керек да. Протокол болобу? Сөйлөгөн эмет бизге Баягы комиссионный деди го. комиссионный деп эме комиссию создадим деп силердин Нурдан Орунтаевдин замы айтпады. Мы завтра к нему пойдем, тогда скажем. Биз барабыз ага. Эмне үчүн бизге заключение? Мен ошол заключение менен иштейм деп айтты. Мен заключениени көрүп туруп, анан иштейм деп создавать этем деп. Подождите, можно вопрос задать, да? Вот вы напишите, да, а вот то, что несоответствие, вы это не будете фиксировать? Вы обратно же по этим бумагам, да, напишите? Яка проверка келбейби мындай баарын текшерип. Да, померите это, на бумаге другое же. Текшерип бербейсиздерби? Суранычтамы элдердинчи баары нормасы менен эчтеке эле болбойт турса архитектура деле, я. Баары текшерсе болобу? Да, норманы текшерсе болобу? Бар да ушундан норма, ар бир служба мага жооп берет. Кыска сроктун убактысында ошонун жоопторун катка киргизем. МЧС туура эмес деп жооп берсе, МЧС туура эмес деп жооп берет деп кошуп коем. Архитектура туура деп жазса, архитектура туура деп атат деп жазып берем. Ошол жооп силерге жетиштүү болот да. Бияқта просто несоответствие болбойбу? Гостройго арыз өзүнүн өзү жазган, Гостройдун өзүнө. А биз ылдый жагында департамент, Гостройдун ылдый жагында дагы канча служба бар. Демек баарын кайрадан бир чира текшерип чыксаңыздар болот, э? Болбосо ошол Гостройдун өзүнүн зал заседаниясына отуруп баарыбыз ошол жерден карайбыз. Качан жыйын болот ошо жака барабыз? Же жолугасыңар буяктар менен эл менен. Эл менен качан жолугасыздар ошо барабыз бизде? Билбейм, ал жагын эми. Могу качан даяр болот ответ? Канча убакыт керек силерге? Ошону расмий айтып койсоңуз. Азыркы келген кызматкерлердин баардыгы жооп бергенден кийин Эми 14 күн рабочий күн деген бар. 18-inde каттын убактысы бүтөт негизи. Ошо 18 мартка чейин жооп бергенге аракет кылам. Эгер жетишпей калсам, узартканга туура келет. Узартканга туура келет, э? Кайрат, можно я им троим сразу? Архитектура, представители стройкомпании и ГАС. У меня сразу к троим вопрос. Кто из вас будет отвечать за нанесенный ущерб моему жилью? Кто из вас? Те, кто разрешил, те, кто нарушил, или кто? Именно какой случай вы говорите? Это то, что у меня обрушение произошло, то, что происходит сейчас с домом. Мы же просто с вами разговаривали. А что вы мне сказали? Попробуйте, докажите. Вот и что мне сказали. Извините, я уже сколько времени нахожусь в разрушенном, можно сказать, перед доме. камерой я вам скажу, мы предлагаем вам провести независимую Так вперед почему до сих пор не сделали? проверку, сделать. Просто вы даже выберете независимого человека, который технический аудит сделает. Если действительно в ходе наших строительных работ были вот эти... В ходе. Если в ходе... Дайте ему сказать, дайте ему сказать. Если в ходе строительных работ там вроде встречные пошли, да, по стенам. Мы Где готовы по это стенам, и все. в доме, и крыша потекла. Мы готовы это все возвести. А, Если готовы, это да? по нашей Нуримарат вине, готов, да? конечно.
Мы уже приходили же к вам, уже предлагали это. Надо было не предлагать, а прийти это все сделать. Так вы же сказали, что вы с юристом переговорите, перезвоните. Вы не перезвонили. Кому я перезвонить? Давайте сейчас у архитектора спросим. Жоқ, или у эме, юриста. вот Сейчас ас- МЧС айтат, почему сейчас он карту посмотрел, он говорит, сурап көріңізші дейді архитектурадан. Почему они ваш проезд закрыли дейді. Биздики бир эле жол экен да. Меники боюнча нарушение экен. Почему вы нас... Пожарный машина... ортасына там разворот кылганга это есть. Мага эме экен, нарушение экен. түсіндіріп қойыңызшы. Почему? Жооп беріңізші. Пожарный нарушение боюнча. Вот биздики аябай узкий проход. Там ворота у нас стоит. Существующий, вот, моя жеке, вот существующий проезд, азар существующий. Вот этот проезд никто не закроет уже. Нет, закрывает мынаке меники, моджер. Да, понимаю, Мына моджер. да. Мына ушул эле ворота, смотри, кылыч. И не мына эле биздин ворота. Вот она. Разворот жок дейт, жетпейт дейт. Вот эта часть эмес Нет, не мындай. разворот, жеке. Машиналардын развороты у нас Если нарушено. границы, если ваши границы вот так нанесены, что мы можем поделать? На бумаге Ложь. другое, на деле Мына другое айтып атпайбы, выведите. бөрү базар Харасар, Эджеке, Харасар, вы хотите разворот где? Вот здесь вот так разворот хотите? На чужой территории хотите или как? Я не хочу, я не силердин машинаңар бүт полностью тосуп, могакта, Ага. могул жерге 56 Здесь- квартира, 56 машина тосуп. Ну, Мага здесь не азыр, стоит машина. подожди, азыр тосуп атышат, азыр тосуп ко мне, ни пожарная, ни скорая не заезжает. Вопрос это не ко мне. Тағы қайсы келді коллективныйға? Өрт өчіру, Водоканал, су. су өчүргүч, мынакей булар бир жылдан бери. Эжеке сіз бе? Сурап қойсақ, баянда өкіліміздер келді эле. Суға берилбептери же табылып айтат деди эле. Эмне булар кошулганбы расмий? Бул компания бул эме. Сразу хочу сказать. Эжелер уксаңыз жогун. По водоканалу сюда женщины приходили в управление. По данному участку получены технические условия, получены, оплачены. Когда получены? Скажите нам дату, когда получены. Давайте я все расскажу. Не, ну вы дату перебивая. сразу говорите. Получены в апреле 23 года. В апреле 23 года. В апреле 23 года был запрос, они ими получены. Технические условия, когда запрашиваются, когда они приходят, за них их забирают, тогда они оформляются. Они их оплатили. И потом уже в зависимости от их уже финансового положения, они пока начнут стройку, это уже их дело. Поэтому запрос на временную точку подключения они получили в декабре месяце, на период строительства. Временную точку. Почему ваши работники сказали, Можно что я- самовольщики они? У нас есть видео, где они сказали, Ну я же иду к этому. Вы, пожалуйста, не перебивайте, вы сбиваете, потом не хотите послушать до конца. То есть по документам, еще раз загибая пальцы, технические условия они получили, оплатили. Далее они взяли временную точку подключения и должны были прийти на эту временную точку, заключить договор. Так как они на временную точку договор не заключили, их отключили от воды. Но за период, за то, что они не заключили договор, мы сделали начисление согласно правил пользования водопроводом и канализацией по сечению подводящей трубы. Они двадцатки подсоединились. По сечению двадцатки мы посчитали на 16 тысяч у них есть начисление. Мы можем только месячное начисление за период по сечению трубы. Круглосуточно. Так, в правилах это не штраф, это называется начисление. Начисление только им на сделали. месяц, они год работают? Нет, это не месяц, это называется по сечению трубы за месяц. И делается на период, как только они мы же точку подключения им дали, но когда они подключились, они нам не сообщили, из-за этого у них вот сделано начисление и отключена сейчас вода. Сейчас у них воды нет, отключены методом разрыва труб. Как только они оплатят начисление, но они уже пришли, написали заявление на заключение договора на период строительства. Как только они оплатят, установят водомер, мы его примем, у них будет заключен договор на период строительства, на пользование водой на период строительства. Вы знаете, год у нас воды не было, напора не было. Подождите, поводу я вам напора. я Хорошо. вам По ответила. поводу напора. У нас напора не было год. Мы вот этот лесок, да, сами поливали. Чем? Сами Вызывали. вызывали машину, Машину вызывали. Мы деньги оплачивали им.
сами платили. И они год работали. Контролеры к нам домой приходили, все время проверяли, как мы там. А почему они через них проходили или они Нет, им они платили? не строились. Они во всяком случае, если начинали это... Неправда. Подождите, что значит они строились, не строились? Нет, У нас строиться не момент, может да, момент у нас, когда они начали пользоваться нашей водой. Потому что стройку они могут вести и вот этот бетон заливать, сюда им воды не надо. Вы что, здесь, знаете, полгода уже столько рабочих здесь живет. Без города, вот они айтватшат. Они будут писать заявление, когда они начали строиться, когда начали пользоваться водой, когда начали строиться. Это все будет учитано, когда мы будем расчет делать. Вот они утверждают, газ, машины они это моют все будет... этим. Нет, машины моют они, сейчас они не моют машины. Мы отключили воду, у них воды нету. Мы отключили ее. Это после нашей жалобы. Ну, правильно, как сюда попасть? Посмотрите, как контролер сюда попадет. Так, они у нас отключили 3 дня назад. Понедельник. После нашей жалобы. Сейчас жувай. Сейчас не меньше. Мына суу жок экен, суу бербейсиз деп атат, өчүлгөндө туура. Өчүлгөндө атат да. Эми азыр бияка ушул объекттин көрөбүз. Байке келиңиз. Мынакей сууну өчүрүптүр. Бияка дагы грузовой машина кирип турабы? Кирип атат, конечно, мы же. Алар дөңгөлөктөр жууш керек деп атпайбы? Сонун жуудуп эми суу жок турбайбы? Азыр киргенин көргөнүбүз жок. Жок, эмне үчүн? Келет деп экен. Вам показать, что ли? Да ладно, данный момент жок эми. Эртең бир күн бирдеме ташып келет деп экен. Кантип могу жерге? Ташып келет да, ташып келеби? Ташып келесиздер, билесиздерби? Арматура келет да, баары келет да. Баары келип атат, машиналар кечеле, бетон келет, бетон куят да, могу деген залипка болот коебу. Азыр сууну немеси өскөн болсо, мен анда алга приостановить деп турмун. Азыр давайте работу приостанавливать. Бияк суу өчкөн дейт азыр. мен берем. Андан мен эмени берем. Эмнени? Ира, иди сюда, Клара, Приостановить срочную работу. Они работу должна касса приостановить сейчас. Потому что... 3 күн мурун сууну токтоткон тура, суу жок экен азыр биякта. Токтоткула анда жумушун. Давайте Анда токтотосуз приостановите. да? Качан токтотосуз? Жумушун бүгүн токтотосуз. Бүгүн бересиз, а? Всё. Все, давайте. Они не должны уже сегодня работать. Мы с вами должны поехать, да? Ошо, урматтуу көрчү, жуубаса жолду кирет деп атасыңар, а суусу жок экен мынакей. Водоканалдын өкүлү айтып атат, суу жок 3 күндөн бери. Бияк болсо азыр ишти токтотобуз деп атат. Бүгүн кат беребиздер. Бүгүн уруксат алгандан кийин текшерүү, анан текшерип туруп токтоткон болот. А мораторийге карата дейсизби? Жок, суу жок болсо токтотуш керек. Суу жок болсо эмне үчүн ал мораторий алып эметкичекти? Булар бүт булга эметип атышпайбы ылайды. Биз үйлөрүбүзгө кире албайбыз. Там грязь вообще. Вообще невозможно. Просто недавно переболела. Если ко мне нет вопросов. Да, все уже. Я болду эже уктук сизге, рахмат. Бизге жок суроо. Все болду, эми дагы эмне сурооңуздар бар? Значит, бияка чарасын күткүлө, жоом берем дейт бияк. Өтөчү жаатында эмеси бар. Бизге выяснять этип бергиле. Жок, силер бизге жооп берген жоксуңар го. Нарушение есть. Вот вы видите же азыр. Наглядно видите. Сиз боюнча документация боюнча нарушение жок деп атасыз, э? Мен документация боюнча эле кайрат байке, эжеке, мен Жок, эмнеге наглядно көрдүңүз? Вот пожарный көрүп айтып атат, мына жерде. Эжеке айтып атат, бияк мен мыйзам менен иштейм, кагазда эле дейт. Надзор объект лот эксплуатации бизге тура түшүнүңүз. Кагаз боюнча бизде Анда как архитектор айтыңызчы, проект составлен неправильно? Проект четко составлен. Четко. Под моими окнами детская площадка, да? Давайте сниптами көрсөтүп коеюнчу анда. Подождите. Подождите. Давайте снип я ему покажу. Он утверждает, что проект все составлено нормально. Разрывтарында көргүзө кетмесечи, это ваше право, я ничего не могу. Эми жооп берип коесуздарбы, мында заключение кылып койсок, эмне болуп атат, кандай болду, кандай чечимге келдиңиздер, ошонун баарын бир жыйынтыктап. Чечимге азыр проектте кандай көрсөтүлгөндүгү тууралуу иш толук кандай алып баратабы, ошону текшеребиз азыр учурда. Ушул жерде атат подпорный стена. Проектте кандай көрсөтүлүп, кайсылар бетон, кайсылар арматура коюлуш керек болгону болсо, акт скрытых работ деп прораб тарабынан жазылат. Ошонун негизинде биздин инспектор кабыл алыш керек болчу. Эгер ушул этап кабыл алынган болсо, акт бунасына туура отурузулганбы, отурузулган эмеспи, азыр карап көрөлү. Азыр объектте барбы ошол кагаздар байке? Бар.
алып келип берип коесузбу же биз баралы ошол А силер бүгүн жумушту токтотосуңарбы? У них воды нету. Азыр мен сразу жазып берем. Аз жазып бересиңер да предписание, Суу да? боюнча жоқ турбай суу сутчу. Иш токтотуу боюнча жазылат да, суу боюнча азыр токтотсун. Ошондо болот да. Ар бир инспектор өзүнө жараша иш алып барсын. Анан сиз жакын арада болгон ошол тиешелүү кызматтардан жоон алып бересиз бул объект боюнча. Алга аракет кылабыз. Мага кат түрүндө келген ошо катка жооп берип коём. Катка жооп бересиз, баардыгын эметип камтып туруп, Ооба. Ар бир служба. Кээ бир служба келбей койду, например, мэрияныкі келген жок. Санэпидемстанция келген жок бүгүнчү. Ошолор келбей калгандыгына байланыштуу толук комиссия жок да негизисин айтканда. Негизи комиссионный выезд беле негизи? Бардыгына комиссионный выезд деп телефонограмма жөнөткөм, бирок толугу келген жок да. Азыр мен катка эле суроо келип атат, катка эле жооп бергеним тууралуу да. Комиссия болсо Госстройго арыз жазып, кайра. Ошо мыйзам бузулат кичине эске алындабы эми? Мыйзам бузулат. Тагы чыгып атпайбы өрт өчүрүү боюнча дейт, суу боюнча чыгып атат мынакей. Азыр эми МЧСтин кызматкери келип айтып кетти, текшерип туруп, өзүбүз Минэкономикадан уруксат алып, анан текшеребиз депчи. Текшерсин, текшерүүнүн жыйынтыгын бир жуманын ичинде берем деп айтты, эми ошону күтүп көрөйүн. Рахмат сизге, түшүнүктүү болду. Компаниянын өкүлү, можно аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Бакыт, Ибраев Бакыт. Ибраев Бакыт мырза. Элдин да силердин компания коюп аткан бирден бир талабы бул дем алыш күнү бир тынч эс алсак деп атат да, кичинекей балдарыбызды. 7-ден кийин тынч эс. Ошол боюнча мынакей талабын кандай дейсиз? Эмне ошол аткарыла турчу бир элдин талабы, ушуну эске аласыздарбы Нурдан Агат курулуш компаниясы? Эми мен ачык айтайын, буга чейин айткандай эле мен азыр ыйгарым укугум жок. Заключение бергенде жетекчи менен сөйлөшөйүн. В принципе, эми каралып жүргөн нерсе да бул бардыгычы. Просто эми биз бардыбыз переговордун негизинде кечишибиз керек да, анан андай талаптар коюлуп атат, бирок моундай деле тоскоолдуктар болуп атат да. Ошо менен биздин да жумуш чоюлуп атат. Ошо менен эми биз бири-бирибизге навстречу башыбыз керек болот да, чын айткандачы. Биз бул тарап жактан аны сезбей атабыз, чын айтканда. Бул тарап жактан эми түшүнүп атабыз, эми курулуш болуп атат. Жана бүт маселе көтөрүлүп атат, эми город растет же. Существующая застройка бар, аны түшүнүп атабыз, бирок жаңылар коюлуп атат. Анан мыйзам негизинде биз деле барып бирөөнү эртеңки күнү укугун бузайлык деген ой менен кылган жокпуз да. Биз уруксат бердик кагаздарды. Мекемелер айтты, можно строиться, 2 блок отурса болот экен деди. Биз ошого карап иш аракеттерибизди, финанс расходтун баарын ушул жака киргиздик. Жумушубузду баштадык. Анан азыр ушундай претензиялар болуп атат, эми үмүттөбүз, сүйлөшөбүз. Бир общий чечимге келебиз, бул маселе бүтөт деп. Аракет кыласыздар бул, Аракет кылабыз, сөзсүз. Все, рахмат. Бул жанакы кагаз боюнчабы, стена боюнча? Мына бул Иран стенасы кайсы? Иран стенасы бул. Мына могу У меня 14 метров, длина 21. Нет, вот это вот тоже неправильно. Давайте. Нет, это неправильно. Мол, эмес обрушение прям от забора болуп турбайбы? Обрушение от забора. Эжекелер, анда эми силер да заключениялар, эми булар текшерип, булардын иши да, кызматы да. Булар эми чөй бергенде эми бул жообун күтөбүзбү булардын? Да, булар биз. Анан эгер Госстрой чакырса чогуу баралы. Хорошо. Анан бул суу токтотулду, куруш, эме автоунаалар кирип чыгып атат, жүк ташуучу жана чоң грузовойлорчу, ошолорду карап фиксация кылсаңыздар, жууп чыгып атабы, жууп чыкпай атабы, жумуш токтотулду, ошонун баарын эмес турасыздар да, кабардар турасыздар, Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей азыр биз ушул комиссионный атайын тиешелүү кызматтар келген, бирок толук келишкен жок. Бир канча кызматтын өкүлдөрү келген жок. Буга байланыштуу азыр баарын карашты, териштиребиз жана жакын арада жооп беребиз деп атышат. Бул Акумбаев көчөсүндө жайгашкан Нур Имарат курулуш компаниясынын объектиси. Жергиликтүү ошол жерде тургундар абдан нааразы. Андан мындан тышкары азыр биз ушу баарлашуунун ичинде жүрүшүндө өрт коопсуздугу дагы сакталбагандыгы боюнча болжолдуу маалыматтар айтылды. Эч кандай сакталган эмес деп атат. Бирок кагаз түрүндө баары жакшы, бирок фактически деп коебуз, келип караганда эч кандай бир андай эмес экени ачыкка чыгып атат да. Мындан тышкары дагы жергиликтүү тургундар дем алыш күндөрү иштебесе, тынчтык берсе деп атат. Буга компаниянын өкүлү болсо муну чечүүгө болот, сүйлөшүү менен чечүүгө аракет кылабыз деп атат. Эми жакын арада тиешелүү кызматтардын жообун алып, сиздерге да кенен чагылдырып бермекчи.